Мен Минура Турсункулова, Нокен районынан болом, Бирдиг айылынан. Мен онлайн платформа долбоору жөнүндө угуп калдым дагы. Ошол боюнча Жалабаттагы окууга катыштым долбоорго иш-чарага. Себеби мен буга чейин теплица, күнөскана орнотуп, ошол күнөсканада кулпунай өндүрмөк болуп жүргөм. Кийин бул платформанын эң ыңгайлуу жагы ошол онлайн түрдө сатууга чыгарса да болот экен. Ошондуктан мен кызыктым да бул платформаны, мындан ары улантып кетүүнү чечтим. Азыр өзүм ошол эле күнү сабакка катышып олтуруп эле регистрация болуп кирдим. Бул эме платформадан тесттерге катышып сертификат алса болот экен ыңгайлуу жактары. Видео сабактарга катышып үйрөнсөм болот экен. Эң эле маанилүүсү, эгер де унутуп калган болсок, кайрадан ушул эмеге катышып, онлайн платформага кирип, кайрадан эсиме сактасам дагы ыңгайлуу экен. Мен бул окуудан эң негизгиси видео сабактарды даярдоо, аларды Instagram'га жүктөө, Facebook баракчаларына жүктөө жөнүндө үйрөндүм. Мындан сырткары кантип ошол мен күнөскананы даярдап, кулпунайды өндүргөнгө чейин эле мен аларды кантип сатууга чыгаруу жолдорун үйрөнүп калдым. Мен азыркы учурда даярмын. Долбоор Кыргызстанда АКШ элчилигинин демократиялык комиссиясы тарабынан каржыланып, Доор коомдук фондусу жана СКС Жалалабад коомдук фондусу менен өнүктөштүктө аткарылып жатат. Гүлжина Мөндөева, Чыңгыз Абдыкадыров, Нокен району.